Издегендер үчүн, туугандар, 15 сотук участок, 13гө 9 болгон фундаменти менен, кызыл китепте 15 сотук, фактически аябагандай көп болгон. Караңыздар, ушунун баардыгы сиздерге карай турган, ар жагы бери жагына дубал, сатууга участок чыкты, туугандар. Келишим баада, срочно, эгерде туура баа берип берсеңиздер, 15 сотук эле эсептелинет, калганы сиздер үчүн белек. Мына тегерек четтин баардыгы особняктар, үйлөр, а бул жагын ала турган болсоңуздар, мал жанды кенен жайсаңыздар болот. Участокко баруу үчүн Московский район, Петровка айылы, туугандар, заправкадан өткөндөн кийин 1-Май көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, туугандар, бул жагында Заводской көчөсү, 100 үй дарегинде жайгашкан. Туугандар, момунча участок үйдүн алдында озелененияга берилет экен да. Бул эмне деген подарка? Көчөлөр абдан кенен, электр жарыгы келген, суу келген. Мына кошуна колоңдордун баары жашаган жерден бир каптал толугу менен тосулган 15 сотук, туугандар, кызыл китепте фактически эми аябагандай көп экен. Участок сатууга чыкты фундаменти менен. Размер участка, көчө тарабы, туугандар, 23гө 70. Ушул үйдөн баштап буягын көрүңүздөр, бул үйгө чейин абдан кенен болгон участок, туугандар. Бул жерде, туугандар, бул жакта мына фундамент бар экен, 9га 13,5 болгон. Бул жагын засыпка кылып, курулушту баштай берсеңиздер болот. Москва районунун Беловодский бүтүп эле Петровканын башталышы болуп калат. Эгерде участок издеп жүрө турган болсоңуздар, 15 сотук участок эле бааланат экен, а калгандары сиздер үчүн белекке берилет. Эгерде Московский район жактан участок издеп жүрө турган болсоңуздар, өтө жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Мектеп, бала бакчалардан көйгөй жок. Өйдө тарабын ала турган болсок, мына мал жанды жайып ийсеңиздер деле болот. Бул жагына 0556 24 24 62 номерлерине байланыша бериңиздер жана ошондой эле биздин каналдарга лайктан басып, сөзсүз түрдө каттала кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.